Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылынан сатыла турган 6 соток жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Чоң жолго жакын экен, анан ал жерде мектеби деле бар экен. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылына кирип келе бересиздер. Эгерде шаар тараптан келген болсоңуздар, жолдо Баш Булактын айыл өкмөтү бар. Андан өткөнүңүздөрдө мына оң тарапта Баш Булактын мектебин көрөсүздөр. Ушул мектептин бет маңдайындагы мен көрсөткөн көчөгө киресиздер, туугандар. Мына жерде кичинекей көпүрөсү бар, арка турат го, көрүп атасыздарбы? Көпүрөдөн өтүп, ичкериге 100 метр чыгып барсаңыздар, ошол көчөнүн эле сол тарабында сатылуучу жер участогубуз турат. Чоң жолго өтө жакын, 100-150 метр гана чыгат, туугандар. Келип көрүп кетесиздер. Ушул мен айткан көчөнүн эле сол тарабында мына сатылуучу 6 соток жер участогубуз жайгашкан. Узун турасы 20га 30, жери тептегиз, эч кандай бир уклон жок. Анан, туугандар, чын айтайын, ушул көчө менен мына ылдый тарапка 100-150 метр түшүп барсаңыздар эле, ошол ай трассасы, мен жанагы көргөзгөн мектептин алдына чыгып каласыздар. Негизи жайгашкан жери өтө сонун, алган адам утулбайт. Анан мына жогору тарапка чыксаңыздар, ал жакта үйлөр өтө көп. Условияларына келе турган болсок, мына столба орнотулган, свет бар, суу деле бар. Бекеринен Баш Булак деп айтылбайт. Жерди 20-30 метр казсаңыздар эле, Баш Булактын таза суусу чыгып турат. Азыр могул жерде мен сураштырып көрдүм, кошуналардын баардыгы эле таза сууну чыгарып алган экен. Суу чыгарып иштеген балдар деле бар, чакырсаңыздар, суу чыгарып беришет. Розеткага сайып койсоңуздар эле, 24/7 шлангыдан жакшы напордо булактын суусу чыгып турат, туугандар. Эң мага жаккан жери, мына чоң жолго 150 метр гана чыгат, алган адам утулбайт. Границаларын түшүндүрөйүн. Мына мен турган жер бул көчө да, ушул көчөнүн эле бою болуп калат. Азыр могул жерге деле казып даярдап коюптур ээси. Ушул жерден, туугандар, эми примерно да, ушул жерден баштап кошунасынын пескоблок заборуна чейин бул жагы туурасы 20 метр болот. Анан ушул эле жерден, туугандар, мына ылдый тарапка узуну 30 метр болот, 20га 30. Мына кошунаңыздардын пескоблок заборун көрүп атасыздар да, караңыздар, ушул сыяктуу эле сиздердин жериңиздерде деле ушул сыяктуу болот, 20га 30. Эч кандай бир уклон жок, 100% тегиз. Азыркы учурда реклама чыгарышат көбү, мисалы, Райдузелге же башка жака жери тегиз деп коюшат. Анан атайын көргөнү келсең, жери кыйшык же бир уклон болуп калган болот. Бул жерде видео реклама, туугандар, көрдүңүздөр, жери тептегиз экен. Эч убара болбостон, зерикпей келип көрүп, соодалашып алып койсоңуздар жакшы болчудай. Так, свет бар, суу бар, чоң трассага, мектепке жакын, кызыл китеби бар, документи так. Эми, туугандар, вариант обмен жолдору жок экен. Ээсине акча керек болгондо байланыштуу срочно сатыкка чыгып атат экен. Бул Баш Булактан жер өтө тез сатылып атат, туугандар. Анан жердин баасы дагы өтө тез көтөрүлүп атат. Андыктан колдон чыгарбай алып койсоңуздар жакшы болчудай. Мисалы, мен 1,5-2 жыл мурун ушул жерден жер участоктарды тартып жүргөндө, именно ушул жерде жердин баалары 700 ушундай болчу, 800. Азыр уже 2 миллионго жакындап калды 2 жылдын ичинде. Андыктан азыр албасаңыздар, кийин барып барып 2,5 миллион, 3 миллион болуп көтөрүлүп бере кетет. Жер жок. Жакындап дагы бир көргөзүп коеюн а сиздерге, туугандар. Мына, көрдүңүздөр э, эч кандай бир уклон жок, тептегиз. Так, ушундай. Лайктан басып, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга, группаларга ушул сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип коюңуздар, балким, ушундай жер участок издеп жүргөндөр. Өтө сонун. Ал дальше жүрсөңүздөр, ал жагы уже 5 соток, бул жагы 6 соток. Айыл өкмөт, Баш Булактын айыл өкмөтү бар го, анын арты 8 сотуктан. Эми ал жак кымбат, 2,5, 2 миллион, 2,5 миллион болуп атат, 2 миллион болуп атат ал жакта, билишимче. И еще ал жакта жер жок, ал жактан рекламага уже көп болду, чыкпай эле калды, себеп жер жок, туугандар. Эми баарыңыздарды кызыктырган ушул жер участоктун баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 6 соток, 20га 30, кызыл китеби бар, жери тегиз. Баасы 1 600 000 сомго бааланды. Анан кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар.